Алыкул Усманов, сулууга. Кош, жан эркем. Кош дейсиң деп таарынба. Мени күтпө, мени эстебе сагынба. Жаз кездердей ынак сүйүү жок экен 30 жаштын улам аркы жагында. Кош сүйгөнүм, кош тошоордо жалынба. Сен жакшы элең, мен сүйө элек чагында. Ак сүйүүдөн көңүл калуу көп экен 30 жаштын улам аркы жагында. Сен бир кептер бош шумкарын түнөткөн, унутулган учар замат түнөктөн. Сүйүү деген сүйүү эмес эринден, сүйүү деген от чачышуу жүрөктөн. Сен бир бака миваларын келишкен, мен жүргүнчү ооз тийген жемиштен. Сүйүү деген сүйүү эмес бетиңден, сүйүү деген сүзүп өтүү деңизден. Сен бир жүзүм ышып турган мына бу. Арманда эмес, бирок сенден куркалуу. Сүйүү деген ырдоо эмес, балгуттап. Сүйүү деген сүйүү урусуна уулануу. Таттуусуңар, ачуусуңар сулуулар. Алдайсыңар бизди опоңой кургурлар. Канча болсо сенин жибек күйнүгүң, дал ошончо жүрөгүңдө сүйүү бар. Бирок менин махабатым бир гана, бирок ал жок. Эгер болсо ал гана. Мага ишенбе. Элес кылып бардыгын, күлүп жүрүп, өзүң окшоп алдана.